миллион сом алды эле аз. Мына канча деген апалар азыр ошо рактан өлүп атат. Алардын бала чакалары калып атат жетим. Ошону ойлоп атасыздарбы? Мен айтып кетет элем, 2,5 миллиард бул делеге да жетпейт. Туурабы? Жок дегенде ошо потребности карап туруп, анан кийин ошо дарыларды камсызданып берсеңиздер жакшы болот эле да. Сиздердин политикаңар ошол. Вы должны болеть за каждого пациента. Вы должны стараться, чтобы продолжительность жизни у них увеличивалась. Себеби деген рак молочной железы экинчи орунда отурат. В основном молодые женщины болеют, а у них маленькие дети. Когда вы начнете уже над этим работать? Когда у вас будет такая хорошая программа? Билбейм, саламаттык сактоо министрлиги, вы совсем над этим не работаете. Ноль у вас. Профилактика боюнча дагы эчтеке жок. Ноль у вас. Урматтуу депутаттар, жанагы я еще хотела спросить, скрининговый метод деген аудиологический методдорда болот атат, туурабы бизде? У нас только в городе, Медер Радышевич. Региондорго качан камсыздандырасыңар? Региондордо жок андай методдор. А бизде азыр дети, которые с кохлеарными имплантами, во-первых, в большом количестве растут, вернее, с тугоухостью, анан кийин жана импланттарды биз алып беришибиз керек. Опять это нагрузка на бюджет. Если мы вовремя будем делать скрининг вот таких детей, мы тогда будем стараться, чтобы они быстрее социализировались, такие дети. Силер ошол боюнча да эчтеке иштебей атасыңар. Соцзащита боюнча да министрликке мен деле айтып кетет элем, ушул боюнча вы вместе должны работать. А у вас нету никакой взаимодействия нету. Вы каждый сам, министерство, каждый сам по себе. Министерство здравоохранения сам по себе, соцзащита сам по себе. У вас нету вообще никакого взаимодействия, да? Эми бул вопрос биз азыр чечпесек, анда опять у нас будет нагрузка на бюджет, потому что у нас такие дети с каждым годом больше и больше. Вот понимаете?